Көпчүлүк учурда эркектер, аталар, агалар ушул өзүнүн карындаштарына, өзүнүн кыздарына көңүл бөлбөгөндүктөн улам кыздар көчөгө чыгып кетти. Анткени кыз кишинин табияты, кыз кишинин ушу Кудай таалам жараткан табияты бул сөйөнүүгө муктаж. Бирөөгө сөйөнүп жашайт, бирөөгө мээрими төгүлүп жашайт. Ушундай аял затына Кудай таалам ушинтип жаратып койгон. Анан эркелегиси келет. Агасы эркелетпесе, атасы эркелетпесе, анан кийин ошол кыздар көчөдөгү башка бир эркек менен ушул мээримди, башка жакшы мамилени көчөдөгү бөтөн адамдардан, чоочун адамдардан таап, анан кыздарыңыздын бузулганы ушул тараптан. Ошондуктан өзгөчө кызга жакшы көңүл бөлүү керек. Кызга өзгөчө ата, өзгөчө ага, ийини көңүл бөлүү керек. Аны эркелетип, жакшы жагын айтып, балага караганда кыз көп нерсеге муктаж. Көп нерсени ата-энесине айта албашы мүмкүн. Анын өзгөчө бир табияты бар. Ошондуктан ата кызга суратпай анча-мынча тыйын тыпырын берип, суратпай анча-мынча нерсесин алып берип, аларды мыкты, баягы тилемчи кыла турган кылып тарбиялаш керек.